Саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар. Бүгүнкү дене тарбия сабагына кайрадан эле мен Абдрахманова Кунуз эжекемер. Бүгүнкү сабакта биз Кыргыздын байыркы оюндарынын бири болгон тогуз коргоол боюнча кеңири маалымат алабыз жана жалпылап түшүнүп алабыз. Бүгүнкү сабакта Кыргыз элинин улуттук оюндарынын бири тогуз коргоолдун тарыхы жана жүрүү эрежелери менен таанышып кетебиз. Тогуз коргоол оюну Кыргыз элинин эң байыркы оюндарынын бири. Манас эпосундагы жалпак жыгач чаптырып, чараларын оюшуп, бир жагында бир тогуз үй чыгарып коюшуп деген саптар тогуз коргоол оюну байыртадан эле ойнолуп келатканын баяндайт. Бул тогуз коргоол оюну, кымбаттуу окуучулар, кызыктуулуу жагынан азыркы шахмат оюнунан кем эмес. Анткени тогуз коргоол оюну бизден тактыкты, ойлонууну жана бардык нерсени өтө кылдаттык менен ойноону бизден талап кылат. Кыргыз эли байыртадан көчмөн эл болгондуктан анын тактасын жерге оюу менен ойноп келишкен. Андан кийин ташка, жыгачка, азыркы учурда биздин ойноп жаткандай пластмасса менен тогуз коргоолду ойноп келишет. Ошондой эле коргоолдорун ошол маалда коргоолдон, чоподон, чөптүн уругунан жана жыгачтан жасап ойноп келишкен. Биздин бул Кыргыздын улуттук оюнун дайыма маданияттуулугубузду көрсөтүш үчүн ушул күнгө чейин ойноп келатабыз жана мындан ары да ойноп, кийинки муундарга жакшыраак кылып өткөзүп беришибиз керек. Биздин тогуз коргоол оюнун бизден башка дагы казак эли дагы ойнойт, бирок алар тогуз кумалак деп аташат. Эми кымбаттуу окуучулар, ушул тогуз коргоол оюнунун эрежеси кандай экен чогуу көрөбүз жана таанышабыз. Тогуз коргоол оюнун ойноодо оюнчулардын саны чектелбейт, бирок бул оюнду эки оюнчу ойнойт. Эки оюнчу бири-бирине карама-каршы отурат, ак жагы жана кара жагы болуп бөлүнөт. Коргоол, жалпы коргоолдордун саны 162 болот. Кара жагына ар бир үйүнө 9дан коргоол салынат, ак жагына дагы 9дан коргоол салынат. Жалпы ак жагында 81 коргоол жана кара жагында 81 коргоол болуп, жалпы коргоолдун саны 162 болуусу керек. Эми ойноону кандай кылабыз? Биздин азыркы учурдагы сааттын жебесинде карама-каршы жүрөбүз. Башкача айтканда, сол тараптан оң тарапка карап жүрөбүз. Мисалы, кайсы үйдөн болсо да 9 коргоолдун алып жүрүп баштап көрөлү. Мисалы, мен экинчи үйдөн алдым. Бардык коргоолду алабыз, бирок ордуна бирөөнү коебуз дагы жүрүүнү баштайбыз. Ар бир үйгө салып чыгабыз. Ошол эле атаандаш жакка үйгө коебуз. Бул жерде акыркы коргоол кайсыл үйгө түшкөн болсо, ошол коргоолду эсептейбиз. Эгер жуп болсо, анда өзүбүздүн казанчага алып алабыз. Демек, азыр мына бул жерде коргоолдун саны 10 болду. Мен өзүмдүн казанчама салып алдым. Ушул учурда экинчи кийинки жүрүш атаандаш тарапта болот. Атаандаштагы каалаган үйдүн биринен коргоолдун баарын колуна алып, бирөөнү ордуна коет дагы, ал дагы солдон оңго карай жүрүп келет. Коргоол кайсы үйгө келген болсо, ошол үйдөгү коргоолду эсептейт дагы, жуп болсо ак жактагы өзүнүн казанчасына салат. Эми бул оюндун негизги максаты, окуучулар, казанчага көп коргоол топтоо. Бул дегени кара тарапта дагы казанча бар, ак жакта дагы казанча бар. Ушул казанчага эгер 82 коргоол топтолгон болсо, анда уттуу болуп эсептелет. Эгер эки жакта тең 81 коргоол топтолгон болсо, анда тең чыкты болуп 0,5-0,5тен упай берилет. Тең чыкты болот. Ал эми мен бир тарапта, кара тарабында 82 болуп, ак тарабында 80 коргоол болуп калган болсо, анда кара жагы уттуу болуп 1 упайга ээ болот дагы, ак жагы 0 упайга ээ болот. Ал эми ошондой эле оюн учурунда дагы бир эрежени айтып өтөйүн. Бир үйдөн коргоолду алып бардык үйгө салып жана акыркыларын эсептегенде, ушул эле учурда ар бир ташты эсептеп отурганда, акыркы ташты эсептегенде эгер так болуп калса ала албайбыз. Себеби сөзсүз оюн учурунда жуп болгондон дагы алабыз. 1, 2, 3. Мисалы, бул үйгө келгенде так болуп калды. Мындай учурда албайбыз. Сөзсүз жуп болуш керек, ошол учурда казанчага алып салып коебуз. Кымбаттуу окуучулар, бул тогуз коргоол боюнча дагы бир канча темалар бар. Ат четерүүдү эсептөө, туз алуу эрежелери, тогуз коргоолдун такталары дегендей. Бул темаларды биз кийинки сабакта дагы келерки сабактарда үйрөнөбүз. Биздин бүгүнкү негизги темабыз ушуну менен соңуна чыкты. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.